Урматтуу достор, барыңыздарга салам. Кайрылуу кеч. Биз жолдо баратабыз. Баткенге болгон сапарыбыз карыды. Жан дүйнөдөгү сиздерге бир сезимдер менен бөлүшүп коюуну туура көрүп атам. Мен бир нерсени абдан айткым келип атат да. Мына биз үчүн мекен мамлекеттүүлүгүбүз канчалык маанилүү, канчалык зарыл экендигин ар бир кыргыз сезди, туйду. Жүрөгү мындай бир силкинди да. Бул абдан маанилүү деп ойлойм. Анан ушул Баткендеги сапарыбыз абдан бизге чоң таасир берди, достор. Мекендин кадырын дал ушундай мекендин башына күн түшкөндө сезет экенбиз да, ар бирибиз ушундай кыйын кырдаалда мамлекетибиздин эртеңкисин абдан мындай бир ой жүгүртөт экенбиз. Анан мен сезген эмесмин, мен билген эмесмин. Баткендин эли ар бир жаран чыныгы патриот экен да. Бир практикалык мындай бир реалдуу өзүм күбө болгон жагдай менен сиздерге айткым келет да, урматтуу баткендиктер. Мага ушул 4 күн Баткенде болдум. Бир дагы жолу бир баткендик мекендешибиз келип жеке маселесин айткан жок да. Мага чалганда дагы ушундай болду да. Мен Кыргызстандын көп эле аймактарында болуп атам, көрүп атам, сүйлөшүп атам адамдар менен. Бирок ушул Баткендин эли чыныгы чегарачы экен да. Мага бул абдан чоң дух берди. Абдан чоң менин мындай бир мамлекетибиздин эртеңкиси бар экендигине ишеним берди да. Бир жолу ушул элге келдим, акыбалды көрдүм, адамдардын турмушу менен тааныштым. Ошол Баткендеги жагдайды көрдүм да. Мына ушул нерседе бизге абдан чоң бир жакшы сезим калтырды. Ошондуктан мен ойлойм, мындай элге кызмат кылуу мен үчүн чоң сыймык. Мындай элдин маселесин айтуу мен үчүн баа жеткис байлык. Мен абдан ыраазы болдум Баткендин элине. Чындыгында мекенибиздин бир карыш жерин эч кимге алдырбай турган чыныгы мекенчил биздин жарандарыбыз Баткенде көп экен. Ар бири өмүрүн тике саят экен, жөн эле сөз эмес, реалдуу турмушу менен саят экен. Мекен үчүн, бир карыш жер үчүн. Муну ким Баткенге барып атса азыр, ким Баткенге келип кетсе, мындай ой жүгүртсө, ким билет да, ушул сөзүмдү тастыктайт да. Бул деген мына абдан чоң бизге мотивация берди да. Мен абдан ыраазымын, урматтуу Баткендин жарандары, мекендештер. Ушул позицияңыздардан эч качан жалтанбаңыздар. Калдайган кыргыз эли турат. Артыңарда. Мына көрүп атабыз, канчалаган жардамдарды берип атышат. 1 килограмм картошка, 1 килограмм сахар, 1 литр майын алып келип берип атат. Колунда мүмкүнчүлүгүнө жараша ар бир адам салым кылып атат. Бул биздин миңдеген жылдар бою тарыхта кандай азап тозокту тарткан ата бабабыздын бир
бизге калтырган, биздин каныбызда ушул нерсе бар да, мисалы. Мына үркүндө кандай кыйналган кыргыз, кандай кырылган кыргыз. Бирок аягында мына биздей муунду калтырып кетти. Биздей урпактарга байлык калтырып кетти да ошондо ата бабаларыбыз. 37-жылкы үркүндө Советтер Союзунун мындай бир каардуу чечимдери, каардуу бийлиги кандай кыйынчылыктарды, кандай нерселерди кылды, бирок биз үчүн, кийинки муун үчүн үлгү ала турган көп иштерди жасап кеткен да. Мен абдан толкунданып атам, мен абдан ыраазы болуп атам. Мен айтам, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу дүйнө эли, дүйнө жүзүндөгү мигранттар. Баткен элин калтырып койбойлу могу жагдайда. Баткенге жардамды токтотпойлу дагы. Биз ушул нерсеге чакырабыз баарыңарды. Бүгүн ар бирибиз салым кыла турган күн. Мына 14-сентябрда чыгып кетишкен үйдөн. Бир кийим менен чыгып кетишкен. Бирок мен ошолордун көзүн көрүп, мекенге болгон ишеними, алардын көзүндөгү жалынды көрүп, мен башымды көтөрүп мындай дух алып атам. 20-дагы биздин аскерлер, кичинекей жаш балдар, биздин аскерлер кандай кызмат көрсөтүп атат, түнү күнү уктабай. Бул бизге биздин элибиздин чоң бир байлыгы. Мына өмүрлөрүн реалдуу, сөз эмес, реалдуу мекенге арнап аткан, мекен үчүн өлүп кете турган жигиттер менен сүйлөштүм мен. Кары жашы дебей, ар бири түнкү саат канчада ойготсоң ошончодо туруп кызмат кыла турган жигиттер, инсандар бар экен. Бул биздин урматтуу мекендештер, бул биздин чоң бир жакшы касиетибиз. Мен бул нерсени Баткен элинен көрдүм. Баткен элине мен абдан ыраазы болдум. Дагы бир жолу кайталайм, мен Баткендин элине кызмат кыла алсам, кызмат кылган болсом мен абдан башым бийик болот. Ошон үчүн урматтуу достор, бул сезим менен мен бөлүшпөсөм болбойт да. Урматтуу достор, эми биз бир тырмакчалык, тырмактын кириндей деле деп айтайынчы мындай. Бир кичине кызмат кылдык Баткенге. Бул кандай десе, ушул акыбалыбызга жараша, өзүбүздүн чөйрөбүзгө жараша, досторубузду, мындай бир кайдыгер эмес жарандар башыбызды бириктирип, бир аракет кылып жардам берели деп, ушул күнү мындай так отчетун шаарга барганда буюрса жарыялайбыз. Болжолду 30 тоннага жакын гуманитардык жардам алып келдик. Бул кимдердики? Бул ушул жогоруда айтып аткандай Баткен деген жазууну коюп койгондо ошол келип берип, өзүнүн салымын кошуп, анан бизге мындай бир кандай десем эми ишеним артып, анан өзүнүн салымын кошкон инсандар. Ошолордун жардамын алып келдик. Мына 8 айылга алып бардык. Мына ал жагы Аксай, Самаркандек, Достук, Миңбулак, Согмен, Сай деген жанагы Өзбекстандан нары через өткөн анклаптагы. Жалпы жолдан ошол инсандарга өз колдоруна алып барып, өз колдоруна тие турган деңгээлде жардамды алып бардык. Бул мен ойлойм, биз
эч бир айта турган деле иш эмес. Бирок ошентсе дагы биз ушул нерсе менен сиздерге мындай бизге жардам берген инсандарга, ошол колдоо көрсөтүп жардамымды жеткиз деген инсандарга бир мындай кызмат, отчет десек болот да. Мына ушундай урматтуу достор. Ошондуктан мен чакырык жасайм, биз токтотпошубуз керек азыр. Биз азыр калтырып койбошубуз керек. Биз Баткенге жардам беришибиз керек. Баткен эли бүгүн ушундай күндө турат. Кырдаал оор, мамлекеттик деңгээлде, президенттердин деңгээлинде сүйлөшүүлөр, макулдашуулар, чегара маселесин чечүү иштери жүрүп атат. Бирок мына бул жакка жазып атасыздар да, кечээки Баткен тууралуу видео роликти экинчисини качан чыгат депчи. Ушул боюнча дагы көп жазып атасыздар. Айтып коеюн да. Биз бүгүн бир муштумга бириге турган учурдабыз. Биз коктуголот, бийлик оппозиция же мокочо, энпошник же дагы башка деген жагдайда эмеспиз. Биз азыр биздин бир гана душман бул ким? Четки сырткы күчтөр. Рахмондун агрессиясы биздин биринчи душман ошол. Мына тажик маалымат булактарынын бүт сар эсеп салып, анализдеп маалыматтык саясатын күзөтсөк, ал жакта так даана ачык иш жүрүп атат. Кыргыздар бизге кол салды, кыргыздар бизге басып келди, кыргыздар бизге чабуул жасады. Маалыматтык медиалар бүт барысы ошентип чагылдырып атат. Демек, булар Рахмондун саясатын Тажикстанда бекемдөө үчүн тажиктерге душман Рахмон эмес, кыргыздар кылып көрсөтүү үчүн алар ошондой иш аракеттер жасап атышат да. Манипуляция кылып атат. Чыныгы манипуляция деп ошону айтабыз да. Биз бул учурда, урматтуу достор, өзүбүз бөлүнбөшүбүз керек. Ким бул сөздү мен эмне үчүн айтып атам? Ким Баткенге келген болсо, ким Баткенде жүрсө, ким Баткендин эли менен сүйлөшсө, ошол киши билет акыбал кандай экендигин. Анан кечеги видео боюнча дагы бир комментарий берейин. Урматтуу достор, тиги Дайыр мырза айтып атат да, ушундай чыккынчы депчи. Ушундай кырдаал болуп атса, булар ушундай кылып атат деп атат да. Эми бул боюнча деталдуу анализибизди мындай убактысы келсе айтабыз. Анткени буга чейин ошол президенттин аппаратынан, ошол журналисттерге, блогерлерге ыраазычылык айтып аткан жагдай чыкты. Анан бүгүн эле кайра мындай кылып мокочо кылганда кылып, бул жерде мындай бир ошо аппараттын ичиндеги кызматкерлердин бир интригасы дейбизби же мындай. Эми башка ал сөз боюнча кенен мындай убакыт жок. Бирок, урматтуу достор, биз только бир баса белгилеп айта турган нерсе да. Ушул жагдайда айтпаш керек эле, ушул жагдайда чыгарбай туруш керек эле дегендей маселени кылтыйтып атат да. Бирок мына ушундай кырдаалда, мына ушундай абалда, мына ушундай жагдай жаралып атканда катыгандан да айтпай коюш, бул да чыккынчылык болуп калабы деп ойлойм да менчи. Бул гум жардамдар же мындай бир уюштуруу иштеринде кемчилдиктер кетип атат. Анын залакасы мындай бекапар турмушта болсо мейли дейсиң. Бирок мындай эл бир кийим менен чыгып кеткен, бир бут кийим менен үстүндө бир жамынчысы жок. Биздин мекендештер, жарандар үчүн ушундай кырдаал болуп атканда ошону айтпай коюш, бул өзүнчө бир бул кандай деп баалашыбыз керек анда. Кимиси салмактуу болот да. Биз бул жерде айтып атабыз. Ушул маселени таптакыр гум жардамды биз мамлекет мындай бербегиле элдер, булар бүт ушундай кылып таштайт экен деген сөздү айткан жокпуз биз. Биз ушул жерде
кемчилдиктер кетип атат ушул жерде. Мындай бир кайдыгер мамиле болуп атат. Ушул жердеги койгон, ушул жердеги тартипте салгыла деген адамдарды кичине мындай түздөнгүлө, ошолорду мындай бир могу акыбалды сезгиле. Мына ушул акыбалга силер мындай бир жан дүйнөңөр менен күрөшкүлө деп биз ошол мына бул түздөн түз эле МЧСтин шалакылыгы. Бирок эми бул шалакылыкты айтпай койгон могу кырдаалда. Бул өзүнчө бир мындай, мен ал нерсени өзүмө батыра албайм да. Бул нерсе мен угуп атам. Мына канча биздин мекендештер жазып атат ушул Баткенден. Рахмат. Рахмат, бизге жардам келе баштады. Рахмат, бизди кабыл ала баштады. Рахмат деп ошол жерде бир чек арада турган аскердин курсагы тоюп атса, ошолорго жетип атса, чек арада жүргөн, ошол качкында жүргөн биздин Баткендин Баткендик туугандарыбыздын кийими же тишини жууганга щетка барып калса, бул биз үчүн сыймык, биз үчүн бул жакшы иш. Мына ушул нерсе, бул жердеги логика ушунда. Бирок мына урматтуу мекендештер, мен Баткенден азыр сапарыбыз карыды. Бүгүн ушул азык-түлүктөрдүн баарын таратып бүттүк. Бирок Баткен элинин бейпилдиги үчүн, урматтуу Баткендик туугандар, мен сиздерге сөз берем, өзүмө да сөз берем. Баткен элинин бейпилдиги үчүн көтөрө турган көп маселе бар экен. Айта турган маселелер көп экен. Бул ички маселени биз бул кырдаалдан чыгалы, бул ситуациядан бир жакшы жакка кетели. Ушул акыбалдан биз мындай бир жакшынакай өтүп кетели. Мына ошондон кийин кези келгенде биз сиздерге сөзсүз келебиз, урматтуу Баткендик туугандар. Биз жардамды токтотпошубуз керек. Дагы кайталайм, урматтуу мекендештер, жардам беришибиз керек. Бүгүн ушул акыбалдан жакшы чыгып кетишибиз керек. Биз үчүн эң маанилүү бул мекен. Биз үчүн эң маанилүү бул мамлекетибиз. Ушул жагдайда, урматтуу достор, сиздер менен ушул ички сезимдер менен, жан дүйнө менен бөлүшүп коюуну туура көрүп атам. Буйруса айтылчу, көтөрчү маселелер бар. Могу акыбалдан биз азыр бири-бирибизди мындай бири-бирибиз менен чабыша турган, бири-бирибизди аңдый турган, бири-бирибизди коркута турган, же бири-бирибизге мындай бир чабуул жасай турган жагдай эмес. Мына ушундай мекендин эртеңкиси үчүн өмүрүн берип аткан адамдарды көрүп, ошолордун сүйлөшүп, ошолор менен мен эч качан көз карашымды өзгөртпөймүн. Мондай жагдайда катып калган нан болуп атса, катып калган нанды катып калган деп эле айтамын. Бул биздин көз карашыбыз, бул биздин позициябыз, урматтуу достор. Бейпил түн, буйруса, аманчылык болсо, Бишкектен учурашабыз, биз жолдобуз. Сиздерге ушул пикиримди айтып коюуну туура көрдүм. Жакшы салыңыздар.